Кыргызстандын жарандары салыктан тышкары, өлкөнүн тышкы карызын да төлөөгө жапа тырмак киришүүсү зарыл. Мындай демилгени айрым жаш активисттер көтөрүшүүдө. Алардын пикиринде бул үчүн банкта атайын эсеп ачып, ал өлкө жетекчилиги тарабынан тыгыр көзөмөлгө алынуусу керек. Эртеңки соң айрым бир карамүрттүз адамдардын айынан аттиң деп берекелүү бейиштей жерибизден айрылып калабызбы деген коркунуч жүрөгүбүздү, ой санаабызды өзгөрткүлөт. Ошого байланыштуу сизден суранарыбыз. Мамлекеттик казынага тышкы карызды төлөөгө жардам боло тургандай, атайын депозиттик эсеп ачып, өз көзөмөлүбүзгө алып бизге жардам бересиз деген терең ишеничтебиз. Буга окшогон демилге 2006 жылы да көтөрүлгөн. Анда өкмөт өкүлдөрү Кыргызстан ХИПИК программасына кирсе, тышкы карызынын 50%-нан кутуларын айтып чыгышкан. Бул сунушка каршы чыккандар финансы министрлигинде атайын эсеп ачып, ага болгону 1,200,000 сом чогулган. Бул акча тышкы карызды төлөөгө жумшалганы айтылып келет. Адистердин айтымында өлкө 2010 жылга чейин тышкы карыздарды көбүн эсе эл аралык каржы институттарынан алып келген. Ал насияларга 40 жылдык мөөнөт, 0,75% үстөгү жана 10 жылдык каникул берилип турган. Ал эми соңку кездери Кытай мамлекетинен алынган 1,700,000,000 доллар насыя 5 жылдык каникулу менен 20 жылдык мөөнөткө гана алынган. Пайызы дагы жогору дейт мурдагы финансы министри Акылбек Жапаров. Мына акыркы ошо 1,700,000,000 алганыбыз, мен айтып атам, кыргыздарга келип уй сатып ал дейт да, племенной уй сатып ал. Бирок бул 5,000 доллар. Өзүңдүн жаман уюң бар экен. Бирок жаман болсо да ал 5 литр сүт берип аткан, жылына музоо тууп аткан да. Ал уюу болсо Кыргызстандын шартында жем желбайт экен, чөптү иштеп таба албайт экен, такай тамак беришиң керек экен, биз бере албайбыз. Ал музоо дагы тууган жок, оорулуу дагы болуп калды, же өлгөн атат да. Карызды төлөш керек. Ошо 5,000 долларлык уйду алам деп эски уюн дагы сатып ийген, 1,000 доллар турганчы. Эми карызы дагы бар, анан уюу дагы жок калды да. Мына Кыргызстандын акыбалы тышкы карызды азыр ушундай болуп калды. Кытайда алган кредиттерибиздин баары ушундай акыбалда да. Же альтернативалык жол бүткөн жок, же ТЭЦ аягына чыккан жок, 1/3 эле 500,000,000 долларга бүтүрүптүрбүз. Расмий маалымат боюнча быйыл 31 мартка карата Кыргызстандын тышкы карызы 3,899,000,000 долларды түзгөн. Анын 1,700,000,000 эле Кытайга бересе болсо, бул жалпы тышкы карыздын 44% түзөт. Мунун 95% коңшу мамлекеттин Эксим банкынан алынган насыялар. Адистердин айтымында бул финансы мекемесинин шарттары да катаал. Алсак, ортодо талаш маселе жаралса, соттук териштирүүлөр Кытай мамлекетинде, Кытай тилинде, Кытай соода палатасынын эрежелери менен гана өтөт. Бирок айрым экономисттер муну эки өлкөнүн ортосундагы дипломатиялык жолдор менен жөнгө салса болот деген пикирде. Албетте, эгерде келишимде болгон шарттар Кыргызстанга оор болуп кала турган болсо, биздин бюджетке оор болуп аны төлөөгө шарты жок болуп кала турган болсо, албетте Кыргызстандын дипломатиялык жана ушул өлкө аралык сүйлөшүү жолдору менен бул кредиттерди дагы реструктуризация кылса болот да. Эми реструктуризация деген эки шартта болот да. Биринчи шарт ошол кредиттердин мөөнөтүн узартуу, экинчиден ошол кредиттердин проценттерин ылдыйлатуу. Мына ушул боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүзүү менен албетте бир натыйжага жетишүүгө болот да. Учурда Кыргызстан тышкы карызынын үстөктөрүн төлөп жатат. Бирок 2024 жылдан тарта насыялардын негизги суммаларын төлөө мөөнөтү келип, ал 2029 жылга чейин уланат. Адистердин эсептөөлөрүнө ылайык, мында жылына 320,000,000 доллардан же 22 миллиард сомдон ашык каражат талап кылынат. Мындан улам айрым эксперттер азыртадан эле чечкиндүү чараларга барууну сунуштап жатышат. Алардын бири аткаминерлердин санын кыскартып жана административдик реформаларды жүргүзүү. Мисалы, өлкөдө 368 миң мамлекеттик кызматкер болсо, алардын айлык акысына эле жылына 55 миллиард сом бюджеттен төлөнөт экен. Мирбек Айткеев, Нурбек Капаров, НТС.